Ошол 10 тилектин, ар бир тилектин артында "Оомийин" деп кошулуп туруңуздар. Жалпыңа биринчи тилек тилеймин. Бийликте жүргөн чоңдорум ыймандуу, чечимдүү бүгүн болсун деп. Жалпыңа экинчи тилек тилеймин. Эки дүйнөнүн ырыскысын жараткан Аллах сунсун деп. Жалпыңа үчүнчү тилек тилеймин. Үйүңдө жүргөн уул кызың ыймандуу, намыстуу болуп чыксын деп. Жалпыңа төртүнчү тилек тилеймин. Төрт тарабы кыргызым суулардан ажал келбестен, жолдордо кырсык болбостон, аман эсен жыргап өмүр сүрсүн деп. Жалпыңа бешинчи тилек тилеймин. Беш убак болгон намазың бири да калып калбастан окулуп, дайым турсун деп. Жалпыңа алтынчы тилек тилеймин. Алдыда жүргөн кыргызым арамдан алыс болсун деп, адалга жакын болсун деп, өнүгүп өскөн өлкөнүн катарына кирсин деп. Жалпыңа жетинчи тилек тилеймин. Жети область кыргызым башка өлкөдө кыйналбай, мигрант болуп кыдырбай, өз өлкөсүндө жыргап өмүр сүрсүн деп. Жалпыңа сегизинчи тилек тилеймин. 80ге чыккан аталар, 80ге чыккан апалар карылар үйүнө барбастан, кайыр сурап калбастан, баладан кароо көрбөстөн, келинден түрткү жебестен, төрүбүздүн көркү болсун деп. Жалпыңа тогузунчу тилек тилеймин. Төңкөрүш болбой жеримде, Баткенде балдарды атып кеткендер, жерлерди сатып кеткендер жазасын бүгүн алсын деп, жазасын эгер албаса, тозокто калып өлсүн деп. Жалпыңа 10-унчу тилек тилеймин. Ойдогудай отурган ушул кыргыз элимдин тойлору бүтпөй турсун деп, тойлоп гана турсун деп, бакыттын базарында болсун деп, Алланын назарында болсун деп. Эгерде возможность болсо, "Оомийин" деп койсун деп. Оомийин. Эми, урматтуу агайын туугандар, жалпыңыз.